Саламатсыздар, урматтуу студенттер. Бүгүнкү биздин информатика курсу боюнча лабораториябыздын темасы Gmail'да почта ачуу. Бул тема боюнча YouTube каналынан дагы бир топ сонун маалыматтарды алсаңар болот. Анда эмесе бул тема боюнча төмөнкүдөй маалыматтарды беребиз. Эгерде кимде ноутбук же компьютери болсо, анда жумушчу столдон Google Chrome интернет браузерин тандайбыз. Же болбосо телефондон дагы ушундай эле алгоритмди аткарсак болот. Телефондо да экранда Google Chrome интернет браузери бар. Анда эмесе кийинки командаларды ирети менен аткарабыз. Google Chrome браузерин тандагандан кийин экран ачылат. Издөө талаасына Gmail почта деп жазабыз. Англисче тамга менен жазсак да боло берет, кыргызча тамга менен да жазсак боло берет. Эң биринчи тизме Gmail электронная почта и бесплатное хранилище от. Мына ушуну тандайбыз. Тандагандан кийин ушул терезе ачылат. Бул жерден биз жогоруда стрелка менен көрсөтүп турат создать аккаунт кнопкасы. Баскандан кийинки ачылган терезеде тиешелүү маалыматтарды киргизебиз. Имя бөлүгүнө өзүбүздүн атыбызды, фамилия бөлүгүнө өзүбүздүн фамилиябызды жазабыз. Кийинки талаада имя пользователя мына ушул жерге өзүбүздүн электрондук дарекке берүүчү даректи символдорду мына ушул жерде көрсөтөбүз. Бул жерде программа өзү дагы өзүнүн варианттарын сунуштайт. Кааласак аны колдонобуз, кааласа өзүбүз киргизебиз. Андан кийин пароль бөлүгүнө биз өзүбүз 8 символдон кем болбогон, башка бирөөлөр оңой таап алууга мүмкүн болбогон символдордун удалаштыгын пароль түрүндө беребиз. Кийинки бөлүккө подтвердит тастыктоо бөлүгүнө ошол эле терилген паролду дагы бир жолу теребиз. Эгерде көз сүрөтүн бассак, терилген символдор көрсөтүлөт. Дагы бир жолу басып койсо, үстүндө сызык болгон учурда көрсөтүлбөйт. Касын басабыз. Кийинки кадамда биз терилген телефон номерибизге код келет. Ошол кодду ушул жерге терип, подтвердит кнопкасын. Кийинки кадамда экранда көрүнүп турган тиешелүү маалыматтарды толтурабыз. Туулган датабыз, жынысыбыз, далее кодубуз. Кийинки учурда ар кандай коопсуздук үчүн кошумча телефон номери болсо, кааласак кошуп койсок болот, добавить номер кнопкасы аркылуу. Кааласак пропустить кнопкасын басабыз. Кийинки кадамда ушул жерде келишимдерди окуп туруп принимай кнопкасын басабыз. Эгерде бул басылбаса анда почта ачылбайт. Кийинки кадамда мынакей почтанын терезесине жакындатабыз. Ошол терезеде чагылтуу көрүнүшүн тандайбыз. Мынакей биздин почта ачылды. Ушундай көрүнүштө. Бул жерде почта ачылгандан кийин написать кнопкасын басуу аркылуу биз экранда көрүнгөндөй көрүнүштө маалыматты башка бирөөлөргө жиберсек болот. Бул жерде прикрепить файл кнопкасын тандаганыбызда экрандагы папка ачылат. Бул жерден тиешелүү документти тандап открыть, отправить кнопкасы басылат. Сүрөттү жүктөсөк болот. Демек биздин жүктөгөн сүрөтүбүз мына экрандын оң жа сол жагында ортоңку бөлүгүндө көрсөтүлүп турат. Ал эми жогорку оң бурчунда биздин атыбыздын баштамгасы көрсөтүлүп турат. Анда эмесе мына ушул тема боюнча урматтуу студенттер төмөнкү тапшырмаларды аткарабыз. Бул тапшырмаларды биз өзүбүздүн мобилдик телефонубузда дагы аткарсак болот. Демек ар бир студент электрондук дарегин Gmail почтада катталгандан кийинки электрондук дарегин окутуучуга жиберебиз. Көпчүлүгүбүздө электрон дарек бар болгон, бар да болушу мүмкүн.
Андан кийин ошо дарек аркылуу студенттер бири бирибизге почта аркылуу маалымат алмашабыз. Ошо маалымат алмашуу процессин чагылдырган фото отчетту окутуучуга жиберебиз. Андан кийин ушул почтанын жума маалыматтарды кат аркылуу алмашуудан башка да кандай мүмкүнчүлүктөрү бар? Ушуларды кошумча үйрөнүп, аларды презентация катарында даярдайбыз жана экранда көрсөтүлгөн окутуучунун электрондук тарегине жиберебиз. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Аракет болсо, сөзсүз натыйжага жетишебиз. Саламатта калыңыз.